Майрамдык иш-чара Жеңиш аянтында уланып, анда 9 май Улуу Жеңиш күнүнө арналган митинг-реквием өттү. Ага мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков баштаган бийлик бутактардын башчылары, Улуу Атамекендик согуштун ардагерлери жана шаар тургундары катышты. Президент өз сөзүндө биздин аталарыбыз жана чоң апаларыбыз өз өмүрүн аябастан кийинки муундарга эркиндик жана көз карандысыздык тартуулашканын белгиледи. Алардын теңдешсиз эрдиги жана жаркын элестери жүрөктөрдө түбөлүк сакталып калаарын айтты. Иш-чаранын соңунда президент Сооронбай Жээнбеков аянтта ардагерлер менен чогуу басып, алар менен маектешти. Майрамдык иш-чарадан кабарчыбыз баяндайт. Эч ким эч качан унутулбайт. 9 май Улуу Жеңиштин 74 жылдыгына арналган иш-чарага жоон топ эл, жаштар жана ардагерлер келген. Шаар тургундары таңерте Улуу Жеңиш майрамына карата өчпөс от жайгашкан Жеңиш аянтына чогулган. Айрымдары колуна атасынын, чоң атасынын сүрөтүн көтөрүп, Улуу Жеңишти орноткон аталардын сыймыгы жүздөрүнөн байкалып турду. Ленинградский фронтта согушкан 42 жылдан бери Пулковский высоты, анау мынау Калининградка чейин жеткен. Чоң тай атамдын сүрөтү, чоң тай атамдын аты Султанкул Ажыбеков Берлинге чейин барып, пленден түшүп кайта чыккан пленден. Жеңиш сен үчүн эмне? Жеңиш мен үчүн сыймык. Ушул согуш ардагерлерине рахмат. Ийгиликтерди алып келгенине. Бар болсун кыргыз эл. Токсонго чыгып кайтыш болду. Анан ар жылы тарапта кошулуп койсун. 9 майда кайтыш болгон. Биыл 10 жыл болот. Жүзгө чыкмак. Ошондой эле бүт аталарды, анын ушулорду бактаган балдарды, моундай небере эмес уже булар чөбөрөлөр ушул күндү сезип, ушул жеңиш күн эмне экенин билип, ошолорго ата энеси айтып, анан кийин ошо элге көргөзүп атканына, Кыргызстандын бала чакасына, бүт эле элдерге, балдарга чоң ыраазымын. Калаа бийлиги ардагерлерди да аянтка чогулткан. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча алардын саны 340 гана тегерегинде. Бишкек шаарында 114 ардагер бар. Албетте, күн санап жоокер аталардын саны азайып баратканы бизди өкүндүрөт. Тынчтыкты орноткон ардагерлер биздин сыймыгыбыз. Фашист абдан күчтүү болчу. Аябай даярданган техникасы көп болчу. Биздин элдин биримдиги менен элдин күчү менен жеңгенбиз. Айжанайын эл жутум тынчтыкта, бейпилдикте жашооңор болсун, мына жакшылык каалайм. Бала чакы үй бүлөңөр аман болгула. Потом еще 33 года. Мен 1943 жылы согушка бардым. Чалгынчылык бөлүктө кызмат өтөдүм. Согуш көптөгөн досторумду, мекендештеримдин өмүрүн алып кетти. Жарандар болгондор эле канча. Тылда ачкачылыктан курман болгондор андан көп. Жеңиш жан менен өмүр менен орногон. Ошондуктан анын баасы биз үчүн кымбат. Келечек муун мунун кадырын билүүсүн демекчимин. Согуш болбосун. Келечек муунга, келечек муунга балдар бактылуу болсун. Заман касыр кенен болду. 74 жыл согуш болгон жок. Согуш болбойт. Балдар бактылуу болгула, өмүрдүү болгула, ден соолуктуу болгула. Келечегиңер кең болсун. Кыргыздын аты чыккан, атагы чыккан уул кыздарына болгула. Улуу Жеңиштин 74 жылдыгына арналган эскерүү митингине өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков, Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков, өкмөт башчысы Мухамметкалый Абылгазиев жана Жогорку соттун төрайымы, Куралдуу күчтөрдүн баш штабынын төрагасы катышып, согушта курман болгон аталарды, тылдагы күжүрмөн эмгекчилерди эскерип, өчпөс отко гүл чамбарларды коюшту. Андан соң калаа мэри сөз сүйлөп, иш-чаранын расмий бөлүгүн ачып берди. Өлкө башчысы ардагерлерди, шаар тургундарын, жалпы кыргызстандыктарды Улуу Жеңиш орногон 9 май майрамы менен куттуктап, аталарыбыз алып келген тынчтык жашоонун маани маңызына токтолду. Сиздерди Улуу Атамекендик согушта жеңиш күнү менен чын дилимден куттуктайм. Бүгүн совет жоокеринин рухунун бекемдигин, чыныгы патриоттулукту жана элдердин биримдигин даңазалаган улуу майрам. Аталардын эрдиги менен сыймыктануу, алардын элесине таазим этип, урмат көрсөтүү муундан муунга өтөт урпактарга жетет. Жеңиш күнүн белгилөө менен биз чындык менен акыйкаттык дайыма кыянаттыктан күчтүү болорун даңазалайбыз.
Мамлекет башчысы 9 май элдин сыймыгы жана көз жаш менен келген кубаны чекенин айтып, өткөн согуштун аламаты тарыхтын энчисине өтүп ошол жылдарда калды деди. Ал эми аталарыбыздын чыныгы эрдиги, нукура каармандыгы биздин жүрөгүбүздө жашаарын жана сезимибизде түбөлүк сакталаарын белгиледи. Согуш майданында биздин аталар жана чоң аталар ыйык максат үчүн биздин ачык асман алдында тынчтыкта, ынтымакта жашоо үчүн курман болушкан. Алардын эрдигинин артында бир нече муундар жарык дүйнөгө келишип, тынчтыкта жашап жатышат. Улуу курактагы көптөгөн ардагерлер дал биздин катарда. Согуш тозогун баштан өткөргөн баатыр жоокердин мисалында жаш муунду эл жүрөктүүлүккө жана мекенчиликке тарбиялайбыз. Президент согуш майданында биздин аталар жана чоң аталар ыйык максат үчүн бизди ачык асман алдында тынчтыкта, ынтымакта жашообуз үчүн курман болушканын айтып, көкүрөгү орден жана медалга толгон ардагерлер бизге ушул жашоону тартуу кылуу үчүн канын, жанын аябай, өлүмгө тик карашканын баса белгиледи. Жеңиш келечек урпактын жаркын жашоосу экенин эске салды. Ардагерлер жарандардын ынтымагын, коомдун биримдигин көздүн карагендей сактоону бизге эстетип турган жандуу эстелик. Алардын катары суюлуп баратканына жүрөк ооруйт, сезим зыркырайт. Биздин милдет аларга ар дайым сыйрмат көрсөтүү жана жалпыбыз менен көңүл буруп камкордук көрүү. Урматтуу мекендештерим, намысты, абийирди мекенге болгон сүйүүнү бекем туткан аталарыбыздын жолун биздин улуу мурасыбыз муундан муунга сыймыктануу менен айкылчу тарыхыбыз. Иш чаранын расмий бөлүгү жыйынтыкталган соң улуу жеңиштин урматына Кыргызстан куралдуу күчтөрүнүн аскердик курамы салтанаттуу параттан өтүштү. Майрам күнү өлкө башчысы ардагерлер менен учурашып, аларга улуу жеңиш күнүн тартуулаган үчүн рахмат айтып, бүгүнкү майрамы менен куттуктаганга үлгүрдү. Атайын майрамдан кийинки салтанаттуу иш-чарадан соң ардагерлерге жана шаар тургундарына мынаундай аскердик ботко жана чай берилди. Быйыл улуу жеңиштин орногонуна 74 жыл толуп отурат. Бул майрам мурдагы совет өлкөлөрүнүн баардыгында жогорку деңгээлде белгиленет. Биз турмушка аталардан кеч келип, тээ батышта согуш канын кечпедик, аталар төрөлөлүк биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Биздин аталарыбыздын согуштагы каармандыгын, эрдигин эч ким эч качан унутпайт. Амантур Шергазиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.